Бишкекте Борбордук Ала тоо аянтындагы Айкөл Манас монументин реконструкциялоо иштери башталды. Оңдоонун негизги этабында алгач постамент толук жаңыланып, жер төлөдөгү конструкциялары бекемделет. Бул үчүн бүгүн эстелик убактылуу алынды. Жыл башталганда интернет блогчулардан видеолорду көргөнсүздөр. Астында постаменттин астында толук подземный помещение бар. Аякта тилекке каршы бүгүнкү күндө аварийдик акыбал деген корутундуларда былтыр институт сейсмология берген. Ошонун алкагында биз быйыл азыркы күндө Айкөл Манасты убактылуу алып, муниципалдык базага чүрүп храненияга сактоого, постаментти болсо реконструкция кылып, усиление кылып, жана оңдоо иштерин жүргүзүп баштап жатабыз. Реконструкция бекитилген долбоорго жана техникалык талаптарга ылайык ишке ашырылат. Кала бийлиги оңдоо иштери 4 айга созулаарын кошумчалады. Оңдолгон соң эстелик кайра орнотулат. Бияка башка эстелик кошулбайт. Биякта Айкөл Манастын эстелиги кайра орнотулат. Бир гана постаментти өзгөрүлүп, ичине бий белгишүү каралды. Өзүңүздөр көргөндөй былтыр Ала тоо реконструкция жүргүзүп жатканда толук өзүнөн чыккан материалдарды колдонгонбуз. Мынакей лестницаларда кайра өзүнөн чыккандай обработка колдонгонбуз. Мына плиткаларды азыр демонтаж кылып атканда өзүңүздөр көрүп атасыздар. Баарын ирети менен коюп жатабыз. Албетте арасында сынгандар бар. Сынгандарды жаңылатып, жаңылатабыз. Жарактуу материалдын баарын кайра колдонобуз. Эскерте кетсек, буга чейин эстеликтин жер төлөсүндөгү конструкциялар урап, кейиштүү абалга кептелгени маалым болгон. Бул тууралуу президенттин басма сөз катчысы Аскат Алыгөзов Facebook баракчасына жазган эле. Айкөл Манас айкели мурдагы эркиндик эстелигинин ордуна мындан 14 жыл мурун тургузулган. Анын бийиктиги 17 метр 55 сантиметр. Оңдоо убагында эстеликтин бийиктигин дагы узартуу пландалууда. Сезим Сагынбекова, Элдар Анарбеков, ЛТР, Бишкек.